ушундай эле болот, силер ойлобоңлар, мэрден баары эле мусулман болуп калды. Биз ошолорду көрүп аткан үчүн айтып атабыз. Мисалы көчөгө кетип баратсаң, сиздердей болгон эле, даже сакалчан эле кишилер, мисалы Кудайга ишенген эле кишилер да, анан ошолор туруп алып эле чоң кыз деп тийишкен, ошол эмне сиздерге жарашабы мисалы да? Эми мен именно төртөөңүздөр деп айткан жокмун. Негизи эле сизге окшогон сиздердеги муундагы адамдар деп айтып атам. Мен ошо түшүнүп атам, ошол кишилерди алып келсеңер болмок экен. Аз келе көрүүчүлөр. Аны алар келише албайт да бул жерге. Бизди орто калганыңарга бизден көрөт да азыр. Мунагулар бузуку депчи. Мен ошого уялып атам, туруп эле кетели депчи. Ошолорду алып келип алып, эй акмак, эмне анттың десеңер болот. Алар келишпейт бул жака келсин. Биз наоборот кыздар бузулбагыла, эркектер бузулбагыла десек. Анан кыздар бузулбагыла деп бизди намысыбызга тийип атпайсыңарбы? Азыркы жаштар бузулган, азыркы жаш кыздардын тартиби жок деп кайра бизди намысыбызга шек келтирип атпайсыңарбы сиздер? Анан кайра эле келип жаштарга азылаасыңар да силерчи. Силер кандай бизге тарбия берсеңер биз да ошондой болуп өзөбүз. Кыздар муну мисалы үчүн улуу муундагы балким ошол элди ойлобогон өзүнүн жаштардын келечегин ойлобогон балким ошондой жигиттер болушу да мүмкүн. Бирок ар бир адам өзү өзүн эле эмес, ал 15 адамга жооп берерин унутпаш керек да. Себеби 15 дегеним биринчи өзүңө жооп бересиң, анан өзүңдүн жети атаңга өтүп кеткен жети атаңдын үчүн жооп бересиң, анан алдыдагы жети муун балдарың, небере чөбөрөң үчүн дагы жооп бересиң да Кудайдын алдында. Ошону унутпаш керек, ушуну дайым эстеп жүрүш керек да. Себеби дегенде кыргызда жакшы макал бар, атаң бар, атаң бир атаң дедирбе балам, атаңа сөкөт келтирбе балам, энең бир энем, энең дедирбе кызым, энеңе сөкөт келтирбе кызым деген. Ар бирибиз 15 муун үчүн жооп беребиз. Ошону эстей жүрөлү, анан кийин сүйүү жөнүндө ойлонолу. Жаштар сүйлөсүн. Мен бул жерден айтайын дегем, бул эжеге жанакы кыздар акчага алданып деп сиз айтып атасыз да, ошол акчага алданган кыздын башы барбы же жокпу? Биринчиден ар бир кыз акылы менен ойлош керек да. Ошол туурабы, туура эмеспи, кандай болот депчи. Бул жерде бир эле адамдан эметпейт да, не зависит. Бул жерде жана орустар айтат го, без дыма не бывает огня депчи. Ошол эле болуп атат. Ал эми болсо сизге айтарым, экинчи аялды сүннөт, ооба, шариатта 4 аял алганга уруксат берет. Иншаллах мен турмушка чыксам уруксат берем. Бирок бир шарты бар. Бул деген биз бир сулуу кызды көрүп калып, анан кийин ох жактырып калдым деп алуу эмес. Ал кыз бир нерседе нуждаться этип атса ошондо алат. Эгерде ал жаңыра эле турмушка чыгып жок, уксаңыз жаңы эле турмушка чыгып жесир калып калды да, ошол кызды алса болот. Если сиз аны еще жакшыраап эмете алсаңыз да, бага алсаңыз. Жок, сиздики туура, мен сиздин оюңузду билип турам да. Эми обязательно ушу жесир калганды алыш керек эмес, жесирди издеп жүрмөк керек. Эми шарты келип калса сиздин айтканыңыз туура, аябай шарият боюнча туура эле. Жесирди алыш керек, эки баласы болсо андан жакшы. Анысы туура, мен ага кошулам. Эми мындай эле бираз жаш өтүп калган кыздарды кантебиз эми? Үйүм сүйүп калдык кантебиз эми? Албай эле тим эле коюш керекпи? Просто бүт нерседе биринчи өзүңдүн нафсиңди ойлобой, Аллах тааланын алдында ыраазы кылдыра аласыңбы Аллах тааланы? Кыла албайсыңбы? Ошону ойлоп туруп анан иш кылыш керек да. Анан кийин жүргөндөн көрө бир аз дурусураак болот, эгерде мага тие турган болсо. Бойдок жүргөндөн бир аз дурусураак болот. Ошону тияк биян карап туруп эмеш керек да. Бир мүнөт. Анан бул жакта бир эже айтты да дагы эме деп кол кармашып жүрүп, анан кийин сразу ошону көрсө жаман ойлошот. Жаман ойлош керек, жакшы ойлош керек деп. Андай эмне кызмам да ичи менен келсе да, ой кызым жакшы болуптур деш керекпи? Кыздар эй, биртеке ойлонсуңар, биртеке намазыңарды мындай кармасыңар эй. Кандайча мынтип жүрүп балдарды айтып атасыңар, силердики сүйүңөр одноразовый, баары одноразовый деп. Кыздар, биз ошо одноразовый сүйүүгө өзүбүз да одноразовый болуп баратабыз да. Ошол себептен жакшылап ойлонгула. Саламатсыздарбы, мындан жети жыл мурун менде дагы сиздердей учур болгон. Атамдан да улуураак киши мага
тийшип өткөн көчөдөн. Ошондо мен үйүмө келип ушунчалык намыстанып ыйладым. Эмне аталардын баары эркектин баары ушулбу деп. Бирок өзүмдү күзгүдөн жакшылап карасам, мен чындыгында эркектер тарта турган өзүмдө бир айып бар экен да. Ошону кыздар өзүңүздөр түшүнүңүздөр. Эркектерди күнөөлөштүн бул жерде эч кандай кереги жок. Биринчи бизден ар бир нерсе сулуулук, кооздук. Биз ар сулуу кооз гүлдү көргөндө биз ушунчалык рахаттанабыз ошол гүлдөн. Ошондой эле эркек дагы сулуу кыздардан өздөрүнө рахаттанат да. Ошон үчүн мен эркектер күнөөлөбөйм. Өзүмдүн күнөөмдү ошондо сезгемин да. Анан тактасаңыз ошондон кийин эле дагы мечиттин жанында жол салынып ушул убактын өтүп бараткан ошо атамдан да улуу киши ушунчалык мага батасын берип ыйлап атат да. Ошондо дагы бир жолу мен кандай айтсам ордумду таптым. Мына урматтуу кыздар, анда кыскараак э. Бул жерден айтып атпайбы, кыздарды эле күнөөлөп атпайбы? Мен каршы чыгат тилем. Эмне үчүн балдарды дагы күнөөлөш керек? Анткени балдарды дагы күнөөлөсө болот. Ошол анараазы уйга азгырып аткан ошол балдар. Биздин сулуубузду азгырып, ошо бузуп аткан балдар. Азыр. Саламатсыздарбы? Көп сүйлөп эле коеюн, көп сүйлөсөм көз тиет. Биринчиден мындай да, биякта жаштар кыз жигит тем болуп атпайбы? Менин оюмча азыр үйлөнгөнгө чейин жүрбөй эле, андан кура жашпыз. Азыр биз жашта болгондо күчүбүз көп. Ошол биздин энергиябызды кайдар убактылуу нерсеге кетирбей, например, билим жакка болобу же дин жакка болобу да, эмнеден да эртең эле ошол эле кыз, ошол эле жигит эртең эле ата эне болот да. Ошонун ичинде эмнеси болсо, билими болсо, кандай жакта болсо, ошол бир баласын воспитание кылып бериш керек. Ошондо биздин коом таза болот да. Ошол эле кыз же ошол эле жигит сага азыр сен жүрүп атасың, ошол сага эмне үй бүлө береби, эмне бербейт да. Менин оюмча чын сүйүү бул деген үйлөнгөндөн кийин болот да. Эмнеден да ошол сага үй бүлөнү берет жана сен балдарыңды берет, сен келечегиңди берет да. Менин оюмча бул шайтандын ичи деп ойлойм да. Кандай жүрбөй эле кош керек деппи? Менин оюмча бул деген шайтандын эле ою, шайтандын эле иши деп ойлойм да. Эмне кыз жигит болуп жүргөндө көп азгырчылык болот да. Адам деген бул слабый эле существо да, орусча айткандачы бат эле берилип кетет менин оюмча. Менин оюмча бул эме беш кол тең эмес. Кыздар, кыз жигиттер жүрсө болот, бирок мындай эми теги менен болуш керек. Кыз жигит менен жүргөндө эми кыздар деген ошо баланы карап бири бирин билиш керек да, бири бирин билишип анан үйлөнүш керек деп ойлойм. Канча жыл жүрүш керек? Менин оюмча эми чегин деле билбейм, бирок эми ошого чейин бири бирин сыйлап ушундай достойный болуш керек деп ойлойм да, бири бирин уверен болупчу. Болуп колуңарды карматып жүрсө болобу негизи, болбойбу? Колуң эле карма. Болот деп ойлойм. Жакшы, жигиттерден э? Мен айтайынчы, негизи биз жаштар барго, жаштар негизи сүйүү менен жактыруун экөөнү айырмалайбы айтабыз да. Экөөнү обуштуруп алдык биз. Биз сүйүү башка, жактыруу башка да. Сүйүү бул эмнеден башталат? Сүйүү бул биринчи Алланы сүйүү, пайгамбарды сүйүү, ата энени сүйүү, мекенди сүйүү, ошондон башталат да. А биз однаразы деп атпайсыңарбы? Бул однаразы ой жактыруунан башталат. Биз аны сүйүп атабыз, бизди жөн эле жактырып атабыз, биздин тышкы кепетибизди, ошондон биз айырмалай албай эле биз алданып калып атабыз. Ошондо однаразы болуп атат. Анан кыз жигит болуп жүрсө болобу? Азыркы кыздарыбыздын айрымдары болот деп атат, болбойт деп атат. Сүйгөн, эгер чыныгы сүйгөн бала Кудайды сүйөт биринчи, кийин пайгамбарды, ата энесини, ата мекенди сүйүп туруп, ошо даяр болот ошондой. Даяр болгон баланы сүйүш керек. Кыз жигит болуп жүрсө болобу, болбойбу? Кыз жигит болуп жүрүү бул болбойт. Себеби? Себеби? Рахмат. Кыздар, мына айтасыңар да, балдарчы, алдамчы деп э? Ушу алданып аткан кыздардын башы тийбейби, айткылачы? Баарыңар өзүңөрдү жамандап атасыңар чынбы? Балдар алдамчы, балдар кыздарды алдап атат десеңер, көкмө ошо кыздар алданып аткандар чынбы? Айткылачы кыздар? Алданып аткан силер болсоңор биз алдайбыз да. Айткылачы кыздар? Мына балдарым баары айтат. Кыз жигит болуп жүрүш керек, бирок чеги менен, чын айткандачы. Чеги кандай? Бир жыл болот, бир жыл эмес бул. Айткан болбойт, бир жыл, эки жыл, үч жыл депчи. Эки адам үйлөнүүгө даяр болгондо уже. Үйлөнүш керек. Канча жылда даяр болот эки адам? Эки адам канча жыл даяр болот? Мына кыргызда эме бар, ала качып кетет чынбы? Мен ала качууга каршымын, чын айткандачы. Кыздарды ала качканда сен кызды көрүп эле ала качып кеткен болбойт да. Анда жактырып алыш керек адам. Ал кыз макулбу, макул эмеспи, аны да билиш керек. Чегиң кандай? Чегиң кармалайсың может? Жок, баарын да сыйлайм, жаман адамдар бар. Чегин жийип койчу. Чеги жок. Балдар барганда чеги жок. Демек чеги жок. Азыр айтып атам, оякта кыздарчы, балдарын сүйүүсү одноразовый максаты бир,
бир эле максаты бар, ошол үчүн эле жүрөт депчи. А кыздардын сүйүүнүн максаты кандай, ошого жооп берилечи. Урматтуу кыздар, жаштар, эң биринчи баарыбыз азыр адашып атабыз да. Эң биринчи максат коюуну үйрөнүшүбүз керек. Биз эң биринчи Кудайды таанышыбыз керек. Аллахты, Аллахка максат койсок, ошонун жолунда жүрсөк, ошол Кудайды билип турсак, биз баарыбыз алданбайбыз. Бизде сүйүү болот ошондо. Үй бүлөгө турмушка чыкканда дагы ошондо ыйман болсо, адамда эң биринчи сүйүү ошондо болот. Биз максатыбызды Кудайга койсок, анан ошонун чегинде биз Кудайдан коркуп, ошол иштерден арылып, ошондой жаман көрүнүштөрдөн, сүйүүдөн алыс болобуз. Негизинен бул сүйүү болуш керек, ал турмушка чыккандан кийин болуш керек. Сен жүрөсүңбү, жүрбөйсүңбү кыздар? Мен жигит болуп жүрөсүңбү? Мен жүрөм, жүргөн жокмун. Мисал үчүн мен честно өзүмө мындай азыр ылайыктуу кыз мындай издеп жүрөм, бирок азыркы учурда мен кыздар менен жүрбөйм. Ооба. Жүрбөйм. Берди айтып атпайбы балдарбы, любой нерсе чеги менен болуш керек депчи. Биз инсанбыз, биз жаңылып кетебиз, ошон үчүн чеги менен эмеспи, жүрүүнүн кажети жок. Ошол эле жүрүүнүн кесепетинен бизде илгери качан эле кыргыздарда детдом болчу эле, качан эле балдар үй болчу эле. Ошонун кесепетинен, шайтандын кесепетинен ушунун баары пайда болуп атат да, ошон үчүн бул нерсенин кереги жок. Мына бул жерде суроолор болуп атат да. Чеги барбы же жокпу депчи. Мен буга мындай жооп бергим келет да. Бул жерде сөз обсуждение, бул кыз жигит менен жүрүш керекпи, кыздар балдар менен жүрүш керекпи? Менин оюмча жүрүш керек, бирок чегин айта кетейин. Мисалы үчүн кыздын ата энеси же болбосо баланын ата энеси турмуш курууга кезе келип калганда айтат эмеспи, кызым мен сага тиги паланчанын баласын таптым, тиги баласына сен паланчанын кызын таптым, ошол менен таанышып көр депчи. Ошол экөө таанышып анан деген бир эми канча убакыт экенин билбейм, айбы же жылбы, экөө бири бирин билип жолугуп эми мындай жетелешип эмес, жөн эле бири биринин характерин билип, наркы өркөдөн билипчи, ошондой чеги болсо керек деп ойлойм да. Кыздар, мен сизге жооп катары айтат элем, кыз менен бала жүрүүгө болбойт. Биринчиден биздин устаз айтып кетти го, 15 муунга тарайт депчи. Эгер бала менен кыз жүрсө, баары бир шайтан азгырып, тиги экөөнүн нафсиси азгырып, акыры зинага барат да. Аллах таалам зинага жолоогула, ал ыплас нерсе деп атат. Ыплас нерсе деп биз эмне айтабыз? Биз билбейм, каяктан чыккан нерсени айтабыз, ыплас нерсе депчи. Биринчиден, экинчиден устаз айтты 15 муунга тарайт депчи. Кыскасы, эгер сен зина кылсаң, сенин артыңда муун баарына тарайт да. Сен каалайсыңбы, сен балдар, небериң, чөбөрөң, бүт муунуң ушундай ыплас нерсенин үстүнө жүргөн каалабайсың албет. Сен албетте каалайсың, бир гана жакшылыкты балдарыңа каалайсың. Сиз жүрбөйт деп ойлоп эткенсиз да? Азыркы жаштар ошону түшүнбөй жатпайбы? Баары по-любому жүрүп атат да. Ошо жүрбөш үчүн эмне кылыш керек? Кандай сунуш керек деп алса? Кыргызстанда 80% мусулман бар, ар бирөө ля илаха илла мухаммад расулуллах деп туруп, 20% западты туурагандарга эмнеге баш ийебиз биз? Бүт жактан майрам болобу же мондай кафе сафы болобу, бүт жактан 80% эмнегедир 20%ке баш ийип берип атабыз. Биз мога ул жерде отурган дардын баар баш ийип берет. Ошол 20%ти өздөрү үчүн эмне сунушуңуз бар? Ошол жаштарды ошол эмне жакка? Жок, биз баш ийүүгө болбойт бизге бул. Сунуш. Ошол сиз айтып атпайсызбы сунуш депчи? Ошол кандай сунуш? Эгерде биздин жаштарыбыз мына айтышып атпай, тегерек устол менен арак ичкендерди бир айда үчөө төртөөнү кайтарабыз дейт да. Ал эми динге үйрөтсөк аларды бир айда деген 10 адам 15 адам динге кайтып туура жолго түшүп өзүн жакшы жашоодо баштап кетип атат дейт. Мен силерге эгерде сунуш кылчу болсом, жаштар динди түшүнсөңөр, анда чоң эле силердин алдыңарда чоң немени токтото аласыңар. Жана чеги тууралуу айта кетчү болсом, чеги деген силер алардын 1 жыл жүрүү менен 2 жыл жүрүү менен анын жакшы жаманын биле албайсыңар, эч качан билбейсиңер. Сен жолугушууга барасың, жакшы кийимди кийип барасың, кыз да жакшы кийим кийип келет. Сен жакшы жаман жактарыңды жабасың, ал да жаман жагын жабып келет. 1 жыл жүрөсүңбү, 2 жыл жүрөсүңбү, жаман жактарыңды жабасың, ал да жаман жагын жабат. Демек бул жерден жүрүүнүн 1 жыл 2 жыл деп чектөөсү жок. Жада калса 50-70ге чыккан апаларыбыз, аталарыбыз дагы. Эми негизи жаштар плюс бекерчилик барабар күнөөнүн башталышы да. Мен бул жүрүш жүрбөшкө мындай жооп берем. Бекерчилер жүрөт деп ойлойм да. Эгер бекерчилер окугандар же мен айткандар мекенге кызмат кылам дегендер, булар убакыты жок жүргөнгө. Убакыты жокпу? Анан кийин үйлөнүш убакыт келгенде үйлөнүп туруп жашап жүрө беришет. Мен бул жерде аяктоочу сөзүмдү эле айтып коеюнчу. Достор, балдар, кыздар, жүргөндү токтотуп эле окуңар деле окугулачы азыр. Силерге азыр эрте.
жассыңар азыр, окуңар деле кыйрат, окугулачы, жүргөндү койчу, сүйгүлө, сүйгүлө, мейли, сүйө бергиле, жүргөндү койгулачы. Азыр силерге эрте жөн окуп эле, жакшы окуңар, окугула, анан жүргөн убактысыда жетет. Жигиттер, жүрүүнү токтоткула деп коет, деп атпайсыңар, ал болбойт, жүрүш керек, эмне үчүн? Жүрүүнүн маданияты бар, адеп бар жерде уят бар, ашык жаң айтаң уяткар дейт. Уяттан ушул уятта, сейилдеп бакка чыкканда көңүлүң толот ызгарда. Уяттан ушул уятта чапташып алып тиякта сорушуп жатса эринен көңүлүң толот ызгарга дейт. Ошон үчүн жүрүш керек. Жүрүп, жүрүү бул деген адамзаттын мындай кандай десем үй бүлө болуу, көбөйүү жана жашоо турмуштун улаа процесси да. Ошон үчүн жүрүш керек, бирок маданияттуу түрдө жүрүш керек. Маданияттуу, маданияттуу өзү кандай жүрүш керек? Маданияттуу деген эмне түшүндүрүп бересиң? Мисалы, жүргөндө кандай десем мына ички сезимдер менен жүрүш керек да. Жүрүш десе эле азыркы жаштар ойлойт, жүрүү бул деген бир 5 мүнөттүк рахат үчүн жүрөт да. Ички сезим, сырткы сезим деп эмне түшүндүрүп бересиң кыскараак? Мисалы, жылуу сөздөрдөн сүйлөшүп, бири биринин сырларын сурашып, бири бирине жакшы ойлорду айтып түшүндүрүшүп. Жок. Жакшы, кыздардан. Азыр бул жерде карап көрсөң, аябай сөздөр көп болуп атат. Жакшы, сорушпай мындайча айткандачы, кол кармашып мындай бири-бирине жылуу-жылуу сөздөрдөн сүйлөшүп жүрүшсө, мен бул жерде Байкенин айткан сөзүнө кошулам. Себеби бул айтты, эгерде бир кызды жаш кыз болсо дагы жактырып калсаң ойлонуш керек дейт. Чыныгында, мисалы кыздарыбыз мосебетте жүргөндөн көрө 45 жаштагы кишиге турмушка чыкканы жакшы да. Өзүнүн намысы сакталат 45 жаштагы кишиге турмушка чыкса дагычы. А экинчиден, мисалы биз кыздар өзүбүз денебизди моюнтуп көрсөтүп бүт жагыбызды ачып койсок 45 жаштагы киши эмес 90 жаштагы чалдан силерди карайт да. Анан бул жерде дагы бир сөз. Мисалы жүрүш керек, чеги мынча, чеги анча дейт. Эгерде сен бир жыл сүйлөштүң макул ошол кыз менен же жигит менен, эгерде бир жылдан эки жыл сүйлөштүң деле, эки жылда сен анын жаман жагын билдирип билип калсаң, сен аны таштап коесуңбу? Сен анча ошончо сүйлөшүп жүргөн ошончо күнүң эмне текке кети? Андан көрө мен айтат элем, силер бир жолу жолугушасыңарбы, миң жолу жолугушасыңарбы, айырмасы жок данычы. Андан көрө бир миң жолу жолугушкандан көрө бир жолу жолугушуп туруп үйлөнүп турмуш курган менинче жакшы деле. Демек Байкени колдогон кыздар дагы чыгып атат. Мен бул кыздын бир айткандарга кошулбайм да, себеби эмне үчүн бул үй бүлө курганда бир эле жак, бир эле жак чечиш керек да, сен айтып атпайсыңбы мисалы үчүн? Эгер ошол жаш кызды 45 жаштагы киши сүйүп калса, ал үйлөнсө болот. Эмне үчүн ал ошол кыздан биринчи сураш керек да, ал деген кантип үй бүлө курат мисалы үчүн? Эмне үчүн бир эркек сүйүп калса эле болду, ал үйлөнүш керек? Мен ушул нерсеге кошулбайм. Чоң кыз кечиресиз, мен бул жерде бир эле кыз сүйсө деп айткан жокмун. Балким ал кыз тигини сүйүп тургандыр, балкимчи? Балким тиги дааны сүйүп тургандыр кыз делечи. Кыздын укугу бар, мен жок деген жокмун. Кечиресиз чоң кыз, мен бул жерде сизге. Жакшы, анда жигиттер. Буякта мен айтмакчымын, кыз менен баланын экөөнүн ортосунда сүйлөшчү. Эч качан сүйлөшкөнгө болбойт. Мисалга бир эгерде дейт ушундай эмечи, эгерде кичинекей жүрөктө бир эме коло турган болсо, мындай шек боло турган болсо аяка барбай эле коло да, ошо шек акырындык менен жаман жолго түшүрөт да. Мисалга кой э, ошо бир койчу боло турган болсо, эгиндер турат, ошо эгиндерди усууга түшүп кетпейт деп жата берсе ал баары түшөт да. Ошондук бул акырындык менен баары жаман жолго барат. Мен бул жерде айтып кете турган нерсем, кыз бала жүрүш керекпи, жүрүш керек эмеспи? Чен силерге жүрүштүн кереги көрө, силерге делать нечего да. Ата энеңер силерди эмне үчүн жөнөттү бул жака студенттерге? Силерди окусун деп жөнөттү. А силер болсо бул жакта кыз жигит бала болуп жүрөсүңөр. Жүрүштүн кол кучактап дагы көчөдө жетелешип жүрүштүн да кереги жок. Канча убактыңар кетет? Окууну кыйратып койдуңарбы же? Окууну кыйратып же ата энеңерди ушундай кылсаңар дагы жүрөргүлө. Биринчи окууңарды окуп алган, жүрүштү биринчи коюп. Бул жерде бир эже айтып кетти да, эме 40 мосоветте турган кыздарды албайбы? Мисалы мосоветтиге чечин алып турсаң 45 жаштагы адам эмес 90 жаштагы киши деле кызыгат депчи. Мисалы 45 жаштагы эмес 90 жаштагы адам ал мосоветте турган кызды албайт. Жаш кыздарды алышат, кызды алышат, кызды.
Ал мисалы башка мосто өттө турган кызды алышпайт алар экинчи аял кылып дегиле. Кечиресиз, мен сиздин жана сөзүңүзгө жооп айтып кетким келип атат да, мисалы силер айтып атпайсыңарбы, сырткы кебетиңер менен эркектерди азгырасыңар депчи. Алда силердин жол салынганыңарга деле кээде ишенбей кетем да, анткени баягыда бир телеберүүдө көрүп атам, мисалы моссоветте турган кыздарды болсо кармап кетишет экен да, турган кыздардычы милициялар анан ошолор бизге бизди кармап кетпесин деп алдагындай хиджаптарды кийишип алып ошол жерде кызмат кылышып атат да. Анан деле кечээ деле милицияларды 3 милицияны атып кеттиби, анда деле ошо молдолор болчу, сакалчан кудайга ишенген адамдар. Ушул суроого сиз ошо сакалчандар атып кетти деп атат туурабы? Азыр керек болсо еврейлерди сакалып коюшат бул. Урматтуу жаштар, урматтуу, бүгүн сиздер менен биз кыз жигит темасында сүйлөшүп атабыз. Демек сакалчандар башкалар жок бул жерде. Демек ошондуктан жаштар сүйлөсүн. Бир мүнөткө. Бүгүн биз сиздер менен замандаштар, бүгүн биз кыз жигиттер сүйлөшсө болобу же болбойбу, ошону тегерегинде сүйлөшүп атабыз. Андыктан жаштар сүйлөсүн. Асага чоңуз сурагыңызды жооп берип коеюн. Азыр сакалды еврей эмес, азыр эчкинде сакалы бар да, бирокчу ошону бир карап койгон. Андан кийин эгерде кимде ким үйлөнгөндөн кийин анын күйөөсү же аялы начарчыгып калган болсо, ал өзүн күнөөлөсүн. Эгерде Аллах Таала ошол адам өзү таква дин жолунда өзү эч кимге тийбей жүрсө, ага да ошондой жүргөн таза жолдогу кыздарды берип коет. Ошо жаштар сүйлөсүн. Эки жигит кыз жигит жүрүп аткандан кийин жүрүп атканда ошо жүрүп атканда алар эмне кылат? Проблема ошол да, туурабы? Ал экөө мындай бош убакытта экөө биригип алып мындай үй куруп атабы, эч нерсе кылган жок, өзүнчө эле убакытты кетирип атат. Эгерде жүрүүнүн кереги жок да, эле жакшы адам болсоң сага жакшы нерсе буйруйт да. Жакшы аялды күтүп атсаң сен, сага берилет ошол нерсе, а сүйүү ошондо башталат. Карап турсак сүйүү деген ар кандай болот экен да. Мисалы болсо көбүнчөсү болсо бул чоңойгондо башталат экен да сүйүүчү. Сүйүү деген мындай адам өзү, биз мындай адамдар өзү деле буюмдай болот экен да. Мисалы бул адамдарды соткага теңешип кетейин да, бир сотканы бир жыл көтөрдүң, бир жыл көтөргөндөн кийин андан жададың да, а ошондой эле сүйүүдөн деле ошондой болуп жадап каласың го деп мындай ошону ошондон келип чыгат го дейм. Адан разы сүйүңөрчү. Саламатсыздарбы? Бул жерде айтып атышат да, мисалы 45 жаштагы адам 18 жашта мисалы жаш кызды сүйүп калып бул болот да, мындай нерсечи. Бул жерде эже туура айтып атат да, мисалы моссоветте жүргөндө караганда адам менен жүрсө болот депчи. Бул жерде өзүңөр деле ойлосоң, мисалы махабат дастанын алып көрөлү. Мисалы Раймалы менен Бегимай да, бул Раймалы өзү улуу киши да, ал улуулугунун өзүнүн сезими менен ошо жаш кызды сүйүп калып атат да. А мисалы 45 жаштагы адам кызды сүйүп калса, кыз кайра аны сүйбөйт да, сүйөт да, сүйүү жашка карабайт деген туура. Бул жерде бир жигит айтып атат да, бул жерде жүрүш керек, бирок чеги менен депчи. Бул жерде ким бир эже түшүнбөй калды да, сен мынтип 2 жыл 3 жыл сүйлөшпө деп ченебе дейт. Бул жигиттин сөзүн, вопросун түшүнбөй калды да, айткан жообунчу. Түшүндүрүп берип койчу. Бул жигит айтып атпайбы? Бул жигит айтып атат, мисалы тияк биягын караш керек. Ооба, менин деле апам айтчу да, сен деген канча сүйлөшсөң дагы ошончолук, бирок ага ишенбе дейт. Кийин турмушка чыкканда никең буйурган өзүңдүн жолдошуңа ишен дейт. Ошондо гана мисалы нике кыйылгандан кийин гана сен өзүңдүн жолдошуңда гана сүйүү болуш керек деп түшүнөм да. Бул жерде мындай болуп атпайбы? Жанагы бул жерден карындашым айтып атат, кантип уялбайсыздар, 45 келип алып туруп анан 20 кыз сүйөсүздөр дейт. Бул жерде кандай, бир эле кыздын согласиеси эмес да бул жерде, эркектин каалоо эмес. Бул жерден ким айтты сиздерге 20 кыз 45 эркекти сүйбөйт деп? 45 эркек эмне, бүтүп калган эркекпи? 70 аталарыбыздагы 70% деп атын коюп атат, 60% деп атын коюп атат. Бул жерде эмне эркектердики бул кандай деп? Бир эле жаштарга эле таандык эмеспи? Бул жерде карындашым айтып атат, туура деп атат да. Бул кыздардын да каалоуна карайсың, кыздар мал эмес, остановкада турган келип салып кеткендей. Бул жерде кыздардын макулдугу болгон учурда, 45 дагы кишинин макулдугу болгон учурда гана мындай согласие менен эле боло турган окот бул. Анан орустар мынтип айтып коет сүйүү жөнүндө, баардыгыбызга эле: любовь это бурное море, любовь это злой океан, любовь это радостный горе, любовь это просто обман, деп атат. Порой алдансыз. Кыз жигит
болуп жүрбөйлө коелу, кыз жигит болуп жүрбөй калсак биз эчтекеден кем калбайбыз. Кыз болуп жүргөндөн мына көп коркунучтуу нэмелер болуп атат, а болбой калгандары деле бар, бирок көбүнчө болуп калып атат да, ушу жүрбөй койсок биз эчтекеден кем болбойбуз, акыры күйөөгө тиебиз. Кыз жигит болуп жүрбөйлө коелу, мен кыздарга айтарым, эгерде бүгүн жүрүп атасыңар, мейли жүрүп атасыңар, бирок эртеңки күнү ошо тийбей калсаңар эмне болот? Башка күйөөгө тиесеңер, аны менен жолдо баратканда жүргөнүңөр менен жолугуп калсаңар, аябай жаман ошол учур болот да. Азыр мындай да мен айтып коеюн, кечиресиз. Мындай да азырчы, мындай биздин Аллахым бизди, мусулмандарды аял менен эркекти кандай кылып жараткан? Бири бирине окшош айтканда физическое притяжение болот аял менен эркектечи. Ошон үчүн эмнеге жолугушуу деген күнөө деп эсептейт? Ошон үчүн притяжение болбосун деп, ошон үчүн да. А бияктагылар көбүнчө эле ошо исламдын сутун билбей, иншалла үйрөнөбүз деп, сутун биле, как үйрөнөөрүнө ишенем. Ошону билип туруп, жаштар, ошону билип туруп, анан сүйлөсөңөр жакшы болот да, исламдын сутун билип турупчу, болобу же болбойбу депчи. Дегенде Аллахым бизди ушундай кылып жараткан, аял менен эркек по-любому бири бирине тартылышып турат. Тогуруп кетиши мүмкүн, э? Жыйынтыктуу сөзүмдү айтып койсом, бул кыздарга ушунча азыр жүрөгүм ооруп атат. Кол көтөргөндө көпчүлүк кыздар жүрөлү деп айтат да. Жүргөндө мындай кыздын бузулуп кеткени ушундан чыгып атат да. Азыр караганда эле бүт баары боюна бар. Ушундай жолдор менен турмушка чыгып атат, бул аябай туура эмес деп ойлойм. Менин оюм бул жүрбөйлөп койгонубуз туура. Рахмат. Менин оюмча бул кыздарга айткыч, кыздар сүйбөгүлө, силерди сүйгөн бала да бир жакта күтүп турат деп айтмакчымын. Мырзалар, силер кыздар менен сүйлөшпөйбүз деп кол көтөрүп атасыңар, бирок айткылачы баарыңар эле сүйлөшөсүңөр, туурабы? Сүйлөшөсүңөр. Андан кийин анан мынтип кол көтөртпөгүлө да сүйлөшпөйбүз деп, маякта отурган кыздардын баары эле балдар менен сүйлөшөт. Мен айта кетчү нерсем дагы эле сүйлөшкүлө, бирок чеги менен деп. Чеги дегенде эле кандай чеги деп суроо кайра берип бизди тупикке камабастан, чеги дегенде ар бир адамзаттын өзүнүн жүрөгүндөгү ыйман болот. Муну кылбаш керек, муну кылыш керек деп дагы айта кетчү нерсе. Жаштар сүйлөсүн. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах таалам бизге ушунчалык, Аллах таалам мээримдүү зат, пайдалуу нерсени адал кылып ошол нерсеге уруксат берди. А зыян боло турган нерседен тыйды бизди. Демек бул кыз менен жигит болуп жүргөндө Аллах таалам бизге тыйды, ал зина деди. Зинага жакындабагыла деди. Демек бул бизге зыян экен. Силерден суранам, ушул зыян экенин билгиле. Аллах таалам эгер бизге ушул пайдалуу болгондо уруксат бермек. Бул кыз жигит болуп жүргөн таптакыр туура эмес. Ар бир нерсе Аллах ченеп койгон жер чектен чыкпай, ошол Аллах ченеген боюнча жүрүш керек. Рахмат. Кыздарга айтмакчымын, жүрбөгүлө, жүрбөстөн Алла тааладан гана жакшы инсанды, өзүңөр каалаган инсанды Аллах тааладан эле сурагыла, ал Аллах таала албетте силерге берет. Ошону сурасаңар, анан турмушка чыккандан кийин болгон сүйүүңөрдү бир адамга арнагыла, ошол адамды бактылуу кылгыла. Сүйүү никеден кийин болот, кыз сүйгөн калат, бала сүйгөн алат дейт. Көздү мончок жерде калбайт. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот дейт да, өзүңөрдү эмне кылсаң. Менин оюмча кыз жигит болуп жүрсө болот. Анткени бирок жүрүш бул физический интим деген сөз жок. Жүрүш деген сүйлөшүш керек. Анткени кыздын бардыгы күйөөгө чыгарда азыркы балдар, канча балдар көп, который эркек болбой калган, чын айтсак. Азыр бардыгы эркектер метросексуалдар болуп жүрөт. Кыздардан 5 метр бири өздөрүн карашат. Ошончо кыздар сүйлөшүш керек балдар менен. Аларды сынап, карап, өзүнүн күйөөнү тартыш керек. Ошондой эле балдар, эркектер силерден сүйлөшүшүңөр керек кыздар менен. Анткени каяктан билесиңер башында эмне болуп аткан? Канча кыз бар азыр башы иштебеген? Чоң рахмат. Берди Кудайдын бар экенин таанып алган адам оозуна келгенде оттой берет. Эгер биз мусулманбыз десек Аллахты карашыбыз керек. Эмне деди? Жүргүлө десе жүрөлү, өрмөлөп жүрсө өрмөлөп жүрөлү, кулагында жүрсө кулагында. Анын өкүмүн колго салгандай кимбиз биз кол көтөрүп добуш берип болот болбойт дегендей. Демек Кудайды тааныбаган үчүн өзүнүн оюн адам айтат. Жүрсө боло берет, мынтса болот, бир жыл жүрсө болот, Кудай болбойт десе болбойт. Мен ушундай деп айтам, мусулман деген анын чечимине моюнсунат. Мусулман деп эсептейсиңерби өзүңөрдү? Демек обсуждению не подлежит. Эгер жок, мен мусулман эмесмин, мен современный ушундай бир балаймын десеңер, анда билгендей кылыш керек анда. Мен ушундай деп айтам. Мен айткым келип жатат да, азыр ушул жерде отурган кыздардын баардыгы эртеңки күнү бирөөнүн өмүрлүк жары, андан кийин өздөрүнүн балдарынын мээримдүү энеси болот да. Окугандын дагы, билим алгандына, турмуш куруунун да өз мезгили келет. Ошон үчүн ар бирибиз өз мезгили менен кылсак коом бузулбайт деп ойлойм. Болбойт да негизичи. Анан ар бир адам өзүнүн акыл эси менен жүрсө
тура коомдо өзүнүн ордун тапса ошол негизги нерсе да. Мен бул болбойт дегенге кошулбайм. Анткени болбойт деп эле мисалы үйлөнүп алсаң, а кийин ошо ызычу ошондон башталып атпайбы? А мисалы сүйлөшүп, анан алсаң кызды, мына анан нормалдуу болот го деп ойлойм да, менин ойум ошондой да. Мына мен бул жерде жана айтканым, жүргөнү болот, чеги бар анан ата энебиз тамдап бергенден кийин таанышып, бир жыл сүйлөшүп деген себеби. Анткени деген ошол сүйлөшүп, эми кичине жолугушуп, жаман жакшы жактарын байкап жүрүп, жаман жагын бир күнү көрүп калып деп, биякта бир кыз айтты, жаман жагын бир күнү көрүп калып эле таштап кетип калсаң мүмкүнбү депчи. Ал эми үйлөнүп туруп, анан жаман жагын билип туруп ажырашып кеткен жакшыбы, же ошо бир жыл сүйлөшүп, жолугушуп жүрүп, жаман жагын билип туруп таштап кеткен жакшыбы? Сүйүү бул сезим, э? Сезимдин чеги болбойт, балдар. Бизде эми Кудай буйруп мына эгемендүүлүккө келгенден өзүбүздүн динибизди алып аткандан кийин динде кандай жасалса ошондой жүргөнгө аракет кылалы барбыз. Рахмат. Мен айтарым, жүрбөгүлө. Вот. Жүргүңөр келсе үйлөнгүлө. Чоң рахмат. Мен Өзбекасын айтканына кошулам, чынында да жүрбөй эле койсоңдор эле оң болот. Мен почему буну айтып коем? Бир эле кыска сөз, эки сөз менен эле муну мектеп окуп жүргөндө вечерге барыш керек да. Вечерге барганда бир кыз менен бийлеш үчүн 4-5 саат өткөрүш керек да. Ушу менен бир бийлегенге. Ошондо бир бийлеп туруп канчалыкты температура болот элек да, мен тиги менен бийледим деп. Азыр бул жаштарда температура жок да, кучакташып чапташып калган. Температура никаких реакций нет. Ноль да. Эч кандай ары бери деген жок. Ушундуктан эми алдыга пайда алып келбейт, жүрбөй эле койгула. Мен ушул жаштардын ата энесине кайрылат элем. Уулдарыңарды тезирээк үйлөнткүлө, кызыңарды тезирээк эрге бергиле деп. Урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу ата энелер, урматтуу ушул жаштардын жакындары, сиздер кыздардын дагы жигиттердин дагы оюн уктуңуздар. Демек биздин конокторубуз айткандай, мунун бир жообу биле эле гана. Демек кыздар эртерээк турмушка чыкса, жигиттер эртерээк үйлөнсө, биздин коомубуз жакшы болот. Кайсыл коомдун жаштары ыймандуу болсо, ошол коомдун келечеги кең болот. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.